Мен Исабек Майрамбек ушул кум деп айылында жашайм. Кесибим ветеринар 2003-жылдан бери ушул айылда Красный Крест аркылуу ден соолук комитети жасаган, ошондо волонтер болуп иштейм. Чабандар арасында, эл арасында тазалык жагын, малга катнаш кылганда колдорун жууп турганга, балдарды жолотпого, чабандарга үйүндө семьясына түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Оорулуу мал болсо тез аранын ичинде бизге кабарлашын айтып турабыз. Кашты өчкөрүп бер. Эмне да бир эч айып кетпеди эле. Финал. Кел ба. Молодец. I am Tolkun Jamangulova. I am working for Community Action for Health project in Kyrgyzstan as a deputy project coordinator. I am working for this project since 2001. I was born in Kyrgyzstan and I am living in Kyrgyzstan. It's of course a lot of advantages with working with volunteers. First of all, they are responsible for their health. They are responsible for the health of their community. They are trying to change their behaviors. From the beginning it was very difficult to convince people, and also we have problem with primary health care providers because they also don't believe how just simple people in the village can work and can distribute information and how they will work as a volunteer for free. I think this the central element of our work with community is non-dominant behavior. We try to be as a partner, not as a teacher or as a big boss from big city. We try to talk with people on their level and with their language. Жол алыс, эми жол алыс болсо дагы ошо ар кандай жаңылыктарды, буклеттерди таратканга аракет кылабыз. Ошол эми буякта сууп чабандарга дары дармектерин жеткизип турабыз. Кандай көйгөйлүү маселелер болсо ушул жактан келип чечкенге аракет кылабыз. Биз бул айылда иштеп жүргөндө кыйынчылыктар көп эле болду. Тиги мал чарбачылыгы менен иштеш үчүн оор эле, муну малдардын жанагы ямага кастырыш үчүн, элге ямага кастырыш үчүн, малдардын оору жугуштуруучу ичет, андай мындайларды чыташ үчүн ямага кастырганбыз. Давлениянын текшерели деп келип калдык да. Бул жогорку артериялык кан басым өтө кеңири тараган оору экен да. Врачтар муну гипертония деп коюшат экен. Дүйнөдө чоңдордун 30%тен көбүрөөк бөлүгү ушу менен оорут. Үйдө сенден башка киши жокпу? Балдар бар? Жок, 18 жаштан өтөт. Жок, давлениясын текшергенде. Анан бул жана өтө семирип кеткенде мен Ыбышева Махабат Надырбековна 11 жылдан бери Бугуч айылдык ден соолук комитетинин төрайымы болуп иштеп келе жатам. Ушул иштеген убакыттан бери айылдагы элдердин ден соолугуна кам көрүп, оорулардын алдын алуу боюнча көптөгөн иштерди жүргүзүп келебиз.
Айлыбыз ошон менен оорулардан кандай сактануунун жолдорун үйрөнүп калышты. Бизде 23 мүчөбүз бар. Ошолор көчөлөрдү төрткө бөлүп алып, мисалга айтсак, анемия боюнча, бруцеллез боюнча, давление боюнча иштерди жүргүзүп келебиз. Ошол 23 мүчөнүн ичинен 3 эркек, 20 аял жолдоштор. Ар бирине 10-дон 5-тен үйлөр тиет, ошолорду ар бир компания боюнча өздөрү маалыматтарын берип, буклеттерди таратып иштеп келишүүдө. Ушул иштеген убакыттардан бери көптөгөн жакшы ийгиликтерге жетиштик. Мисалы, айылыбызда эч качан болуп көрбөгөн фапты салдык. Ушул Швейцариялык Красный Крест проектисинин каржылоосу менен. Комитетте иштеп, айылыбызга фап курууда көптөгөн эле кыйынчылыктарга дуушар болдук. Элдерди уюштуруу маселеси, тамак аш жагын чечип берүү жагын. Бирок ошонун баарын ден соолук комитетинин мүчөлөрү менен бирдикте өзүбүзчө бөлүп алып, ушул иштеп жаткан балдарга ысык тамак менен камсыз кылууда кезек менен тамак сап берип аттык. Ошентип фабыбыз курулду. Анда 2 киши жумуш менен камсыз болду. Андан кийин дагы көптөгөн проектилерге долбоор жазып, көп иштерди бүтүрдүк. Алсак, фабтын тегерегин тостук, жашылдандырдык. Андан кийин бала бакча куруп, анын ичинде инвентарларды, оборудованиясын баарын ушу проекти менен алып, алардын баары гүлдөп жатат. 5 сотый жер алып, картошка айдап, сайбиз, кызылчаларды айдап, бала бакчага бекер берип атабыз. Анда ошо ден соолук комитетинин мүчөлөрү келип. Иш менен камсыз болдук, эл менен сүйлөшкөндү үйрөндүк, көптөгөн маалыматтарды алдык. Үй бүлөбүзгө, туугандарыбызга, бала бакырабызга, айылыбызга оору жөнүндө көп эле маалыматтарды бердик. Ооруп калып дарылангандан көрө оорунун алдын алса жакшы болорун түшүндүк, элге түшүндүрдүк. Көптөгөн жакшы жактары бар экен. Көрүп азыр жыйынтыгын үзүрүн көрүп жатабыз. Now Village Health Committee is very popular in their community and they are very, very proud and they are very lucky that people like them and recognize them. And even they are joking that the simple people in the village call them, oh, you are now our doctors because you are taking care about our health, you are helping us and they are very happy. And also primary health care providers see them as a big partners in the village.